Менин атым Бакай болот. Кировкадан болобуз, Кара районунун. Анан ушул породанын, арашан породасын уже алтынчы жыл кетип атат кармап атканыбызга. Ушинтип чоңойттук баардыгын. Бул атасы, тиги баласы. Жазында жок, күзгү убак бир жылда эки жолу дарылайбыз. Ушу Бекзат дарылап берет. Баардыгын? Ооба. Балдар, койлор тоодо азыр. Тоого дарылап туруп жөнөтөбүз. Бекзаттын колунан бир өтөт. Кайра келгенде дагы бир өтөт күзүндө. Буюрса. Ошол. Эмне дарылар экен? Эмне эле? Оксигло. Витаминдерден сайып турабыз. Биз бул койлорду бир жылдан ашыктан бери дарылап келатабыз. Жаз менен тоого кетердин алдын, күз тоодо жайлоодон келгенден кийин дарылайбыз. Буларды жазын кетердин астын эки жолу дарылайбыз. Эми бизде эң көйгөйлүү маселелердин бири ушул боор курт, ичеги курттун алдын ала. Боор куртуна биринчи Оксагло, Оксагрупп деген таблетка суюктуктар бар. Ошолорду беребиз. Ар биринин өзүнүн менен Оксагрупп суюктугун 10 килограмм салмакка, 4 килограмм салмакка 1 миллиграммдан кетет. Оксагло таблеткасы болсо 40 килограмм чүрүй салмагына бир таблеткадан. Буларды дарылаганда эки жолу биринчи Оксагрупп менен Оксагло таблетканы беребиз. Анан 10 күндүн ичинде кайра дагы суюктук Манизем групп деген бар. Ошонун аркасынан анда салмагына жараша 15 килограмм чүрүй салмакка 1 миллиграммдан эсептеп беребиз. Анан буларга дагы кошумча, кочкор болгондон кийин үйдө калат. Буларга кошумча витаминдер сайылып турат. Эми баягы көк тоютка чыкпагандан кийин буларга баягы жайыттагыдай толук кандуу витамин жетишпестиктен өзүбүз аларды витаминдерин сайып турабыз. Витаминдер ар 10 күндө, 15 күндө бир повтор кайталанып турат. Бул ушул быйылкы жылкынын козу кочкоруна Активитон жана Мультивит групп деген эки витамин сайганбыз. Активитон витаминин кызматы болсо бул малдын аппетитин ачып, боюнун өсүшүнө жардам берет. Мультивит групп витамини бул организмдеги жетишпеген микроэлементтер, витаминдерди толуктап, малдын жакшы аппетитин ачылышына, ошол жеген оокат ашын сиңишине жардам берет. Мал ээзи болуп мен толуктап коеюн, жана ушу дарылап жүрөт. Анан витаминдерди ошентип өзү назначать этип, сайып берип жүрөт. Эффект бар. Жакшы ооруп аткан койлорубузду дарылап берип жүрөт. Ошол жакшы. Эч кандай жалоба жок, э? Жок, жалоба жок. Аларына жалоба жок.